Аптанын экономикалык обзору менен эфирде Capital бүгүнкү чыгарылышта. Көмүрдүн баасы айрым региондордо 10 000 сомго чыгууда. Бул кышта жылуулук канчага турат? Өткөн жылы Кыргызстанда дээрлик миллион чарчы метрге чукул турак жай курулган. Курулуш кызыган менен батирдин баасы эмнеге түшпөйт? Ипотека тандалма кыргызстандыктар үчүн канабы? Студиядан Назгүл Коңурбаева, саламатсыздарбы? Кыргыз өкмөтүнүн электр энергиясына ишенбей көмүр камдагыла деген билдирүүсүнө ылай көмүрдүн баасы кымбаттоодо. Айрым региондордо тоннасы үчүн 10 000 сомго чыгууда. Жалпысынан көмүр жетиштүү көлөмдө сатылып жатат. Бирок көмүрдүн айрым түрлөрүнүн тартыштыгы байкалат. Көмүрдүн эң арзаны эле Нарын облусунда. Мисалга, Акталалыктар турук көмүрүн 2,5 миң сомдон сатып алып жатса, Жумгалда кара кече көмүрү 3,5 миң сомдун тегерегинде. Нарын шаарында болсо кара кече көмүрү 3,5-4 миң сомдон сатылууда. Ысык көлдө кара кече 3,5 миңден сатылып жаткан, бирок азыр базарда бул көмүр жок дейт караколдуктар. Ошондой эле Жыргалан көмүрү дагы азыр базарда жок. Буга чейин 6 миңден сатылып жаткан. Базарда өңчөй Казакстандан келген көмүр сатылууда. Шабыркүл менен Каражыра көмүрү 5 миң деп турат. Берген жери 4700 сом. Таласта дагы Казакстандын көмүрү. Бул аймакта Каражыра көмүрүнүн баасы 4700дөн 5500га чейин. Шабыркүлдүн баасы 5300 сомго чейин. Ошто болсо жергиликтүү Алай жана Кожокелен көмүрүнүн баасы орто эсеп менен 5 миң сомдун тегерегинде болууда. Жергиликтүү тургундар бул аптада көмүр баасы 6 миң сомго чыкканын айтышты. Жалал Абадта бир апта мурда эле көмүр баасы 5 миң сом болсо, бул аптанын ортосунда 7 миңге чыккан. Бул аймакта бир гана Маркай көмүрү бар. Анын тандалма сорту 5 миңден 7 миңге чейин сатылып жатса, орточосу деле анча арзан эмес. Ал эми отунканаларда жагылчу көмүр 2 миңден 3 миң сомго чейин. Эң кымбат кыш баткендиктерди күтүп тургандай. Бул аймакта жергиликтүү шахталарда казылган көмүрдүн баасы 6-7 миң сом болсо, сүлүктүү көмүрүнүн баасы 10 миң сомго чыгууда. Бишкекте болсо Каражыра, Кара кече жана Шабыркүл көмүрүнүн баасы бирдей эле. Үйүңүзгө жеткирип берсин десеңиз, тоннасы 3800 сомго чыгат. Өзүңүз базарга барып сатып алсаңыз 3,5 миң сом. Деген менен үйдү көмүр менен жылытуу болбой эле арзанга турат. Биз 100 чарчы метрлик үйдү жылытуу канчага турарын жылуулуктун 3 түрү үчүн санап чыктык. Эң эле кымбаты газ. Кышкысын орточо эсеп менен 450 куб метр жаратылыш газы жагылат. Азыркы тарифтер менен эсептегенде ай сайын 7 миң сомдон ашат. Ошондо газ менен жылуунун бир кыштагы баасы 36-40 миң сомго чейин. Газга караганда электр энергиясы арзаныраак болот. Эгер кышкысын 5 миң киловатт-саат жагылат деп эсептесек, бул 1 сом 20 тыйындык тариф менен 6 миң сомдон ашат. Бир кышта болсо 33 миң сомго жетет. Эң арзан болсо көмүр. Адатта бир кышта 3 тонна көмүр жагылат. Көмүрдүн баасы орточо 4-5 миң сомдон эсептегенде 12-15 миң сомго чыгууда. Бирок баткендиктер үчүн көмүр менен жылууну бери дегенде эле 2 эсе кымбат болот. Кышка даярдыкты эртелей көрүп, көмүр алууга өкмөт дагы чакырууда. Негизи эле кыргызстандыктар кышка даярдыкты адатта өз алдынча эле көрөт. Болгону бул кышта өкмөт электр энергиясын чектеп беребиз деп эскертүүдө. Себеби жай кургакчыл болуп, токтогул суу сактагычында суу аз. Энергетикалык кризис үчүн жоопкерчилик жаратылыштабы же өкмөттөбү? Бул суроо менен премьер-министр Жомарт Оторбаевка кайрылдык. Былтыркы кышты да биз араң өттүк. Толугу менен 14 миллиард киловатт-саатыбызды биз пайдаландык. Бирок тилекке каршы былкы жылкыга, кышка ошол объемдор жетпейт. Ошон үчүн биз түз эле элге айтып атабыз. Быйыл кыш кыйын болот. Ар бир аймакка негизинен биз 30%га электр энергия лимиттерди кыскартышыбыз керек. Ошон үчүн созулбай азыртан баштап ар бир үй бүлө, ар бир ишкана ошону эске алып көмүрдү заготовка кылыш керек. Албетте өкмөт азыр алдын ала эскертүү берип, кыш кыйын болот, алдын ала даярдык көрүш керек. Электр энергиясы боюнча кырдаал, ошондой эле газ боюнча кырдаал кыйын экенин алдын ала эскертип жатат. Бирок бул кандайдыр бир деңгээлде ушуну менен алдын ала эскертүүлөр менен өкмөт өзүнүн жоопкерчилигин алып койгондой болуп атат да. Бирок кандай болгон күндө дагы өкмөт бул маселеге деги эле ким жооптуу болуш керек? 4-5 жыл мурун ушул прогноз кылса туура эле болмок. Себеби азыркы ситуациясын мурдадан бери көрсөк да болот. Болмок. Бирок азырынча ошону болбой калды. Бул маселеси дагы бир каражат менен байланыштуу маселе болуп атат. Себеби мына биз өзүбүздүн электр энергия жетпей атат. Мурдадан бери биз электр энергия
бирдикте теплоэлектроцентр станцияларын куруш керек. Мындай пландашкан туура эле болмок, эгер ошону планга киргизсек. Бирок азыркы убакта өзүбүздө электр энергия жетпей атат. Биз азыркы кризис биз түз эле мындай көрсөттү. Кыргызстанда суу азыраак болот. Мөңгүлөр эрип атат. Бул деген жалпы глобальный потепление деп айтсак да болот. Бул көйгөйлөрдү сиз айтып өткөн жогорудагы ошол эле жаратылышка байланыштуу жана башка жагдайларга байланыштуу маселелерди өкмөт алдын ала баамдап, анан кандайдыр бир жыйынтык чыгарып чара көрүш керек беле, же бул эми ушундай болуп калгандай болуп калдыбы? Жок, биз үйрөнүп атабыз да, биз үйрөнүшүбүз керек. Биз дайыма эле ойлодук эле, биздин электр энергия жетет. Бирок тилекке каршы биз эгемендүүлүктүн алгандан кийин биз жалаң эле электр энергияны экспортко жибергенбиз. Быйыл болсо экспортты биз таптакыр токтоттук, экспортты, импортты баштадык. Тажикстан, Казакстандан импортты баштадык. Улуттук стат комитеттин маалыматы боюнча, соңку 5 жылда эле жалпы аянты 4 миллион чарчы метрден түзгөн 40 миңден ашуун объект курулуп колдонууга берилген. Уштапта бир эле Бишкекте аргандай маалыматтар боюнча 150ден 200гө чейинки объекттер курулууда. Бирок кызыган курулуш кыргызстандыктардын суроо талабын толук кандыра элек. Кептин баары Батирдин баасында. Обошлась $750 за квадратный метр. Это было под самоделку, без ремонта. Чолпон Исаева өткөн жылы шаардын борборундагы жаңы салынган үйдөгү батирди чарчы метр үчүн $750 сатып алган. Бул эч ремонту жок эле боз тамдын баасы. Цены считаю совершенно необоснованные, но при этом покупательная способность наших граждан остается прежней. Бизде үйдүн баасы негизсиз кымбат деп эсептейм. Же бизде экономика гүлдөп өсүп, элдер ушундай баада турак жай алгандай акча таап жатпаса, бул баалар эмнеге негизделет? Бирок деген менен сатылып эле жатат. Эми биздикилер көрүп калган болуш керек, бош акчасы болсо эле үй алып. Бул эми эң эле примитивдүү инвестиция да. Просто купить недвижимость и оставить ее. Бул сыяктуу баалар кандай алынат деген суроо көпчүлүктү кызыктырса керек. Курулуш жана анын баасынын тегерегинде Кыргызстанда көп божомолдор бар. Даже не знаю. Возможно, этот рынок был бы как-то монополизирован несколькими крупными. Ким билет, балким бул рынок монополияга айланып калгандыр. Ошондуктан курулуш компаниялары каалаган баасын коюп жаткандыр. Бир катар сырткы факторлор дагы болушу мүмкүн. Ошол эле кытайлар үйлөрдү тобу менен сатып алып, бааны көтөрүп жатышат дешет. Биринчи рыноктагы турак жайдын баасы негизсиз кымбат деген жүйө менен кыймылсыз мүлк саткан агенттиктер дагы макул. Негизи эле бул рынокто суроо талапка караганда сунуш көп. Андыктан жакынкы келечекте баалардын бир аз түшүүсү дагы болот деп аналитиктер болжоодо. Если на сегодняшний день в среднем, значит, цена за квадратный метр где-то $850, да, составляет. Баалар бир аз турланышы мүмкүн. Мисалы, азыр биринчи рыноктагы батирлердин чарчы метри орточо $850–950 болуп жатса, жакынкы учурда бул $750 чейин түшөт деген божомол бар. Себеби баалар чынында эле негизсиз кымбат болууда. Биз Европаны кууп жетип, керек болсо Түркия, Болгариянын бааларынан ашып түштүк. Ал эми экинчи рынокто болсо баалар эми эле 5–10% чейин түшкөн. Бул бир жагынан мезгилдик көрүнүш болуп, адаттагыдай эле баалар жай түшсө, экинчи жагынан өткөн күздө доллардын курсу өскөндө кошо жогорулаган турак жайдын баасы кайра калыбына келүүдө дешет агенттер. Если, предположим, в прошлом году двухкомнатную квартиру 104 серии можно было купить по цене, скажем так, $45 000, то на сегодня... Эгер өткөн жылы 104-сериядагы 2 бөлмөлүү батирдин баасы орточо $45 000 болгон болсо, кышка чукул бул $55–60 000 чыгып кеткен эле. Азыр болсо кичине калыбына келип, $50 000 тегерегинде болууда. Бирок жалпысынан экинчи рыноктагы кырдаал мындан ары дагы туруктуу сакталат деп болжонууда. Чыны менен батирдин баасы кайдан алынат? Ушул жана башка курулушка байланышкан суроолорду биз бүгүн студияда талкууламакчыбыз. Бул үчүн Жашкерлер ассоциациясынын курулуш комитетинин төрагасы Темир Ажыкулов жана Кыргызстандын рыногуна жаңыдан кирип жаткан Казакстандык курулуш компаниясынын аткаруучу директору Жыргалбек Жумаевдарды студияга чакырганбыз. Саламатсыздарбы? Биздин маекти ушул алды менен эле Бишкектин тургуну Чолпон көтөргөн суроодон баштасак, чын менен эрикпей эле интернетке кирип карап көрсөк деле, ошол Европа болобу же ошол эле Турция, Болгария болобу, бааларын карап көрсөк, Кыргызстандыкы менен окшош эле да. Анан ошондон улам батирдин баасынын каяктан алынат, ал эмнеден улам түзүлөт, ага кайсыл ички жана сырткы факторлор түзүлөт деген суроо келип чыгат да, Темир мырза. Бизде баягы курулуш материалдарынын көпчүлүгү, 90%дан көпчүлүгү сырттан алып келинет. Ошого байланыштуу дагы бааларда кээде көтөрүлүп, же азайып, же болбосо ошол эле сырткы факторго аябай таасир тийгизген үчүн ал да бир оорукту туудурат бизде.
материалдын кеткен акчасын, жерге кеткен акчасын кошуп, ошол учурда курулуп аткан учурда колдонулган жумуш аракеттерин баарын кошкондон ошол баалар чыгат. Эгер мына ушул Темир мырза айтып өткөн факторлордун негизинде алып карап көрсөк, Кыргызстандагы батирлердин баасы, бул эми биринчи рынок жөнүндө сөз кылып жатабыз да, канчалык негиздүү? Биз наоборот жакынкы 5 жылда, 10 жылда кыймыл мүлктүн баасы дагы жогорулайт деген ишеничтебиз да. Кичине политический жактан алып караганда таможенный союз деп атабыз. Дагы ал жакка кире турган болсок, баа сөзсүз түрдө дагы өсөт. Бул кайсыл факторлордон улам болушу мүмкүн жана ал кандайдыр бир болжолдуу прогноздоруңар барбы? Канча пайызга чейин ошол Бажы союзга киргенден кийин деген? Биз Казакстандын шаарларында иштегендиктен, Алматыда иштегендиктен, Астанада иштегендиктен, ал жерде мамлекеттин өткөн жолу бар да, өнүгүүнүн жолу бар. Мисалы үчүн ошол опытты карап салыштырып келгенде, мисалы үчүн эң пикте Алматыда, мисалы үчүн, бир сотуктун немеси $300,000 чейин чыккан. Бишкектиктер баалар качан түшөт деп күтүп атса, бул жакта Жыргалбек мырза айтып атат, баалар 30%га чейин көтөрүлөт деп. Темир мырза, бул жерде рыноктун мыйзамдары каяка кетет? Мисалы үчүн, сунуш көп болгон жерде, баягы суроо талапка караганда сунуш көбүрөөк болгондо, демек бул бааларга таасир этиш керек эле го. Азыр мен оюмча оңой эле анализ кылып көрсө болот, ар бир курулуп аткан компанияларга чалып чыгып эле билип алса болот да, канча квартира барын, сатылат, сатылбай, канчасы калды, канчасы калбады депчи. Балким 1-2 компания болушу мүмкүн. Балким баягы өзүнүн ушу курулуп аткан объектисинин жерине жараша да болушу мүмкүн. Мисалы үчүн центр болсо центрда, бул башка райондор болсо башка райондор. Бирок жалпысынан баардык курулуш объекттеринде же болбосо Бишкек шаарынын ушу бүт курулушчу компаниялар ушундай эле жыргап атышат. Казакстандан казактар келип чемодандар максап келип деген нерсе жок. Буну мен ачык айта алам. Менимче Жыргал мырза дагы менен кошулат, себеп дегенде андай болчу болсо дагы компаниялар көбөймөк, дагы проекттер көбөймөк. Биздин основной контингент клиентов баягы бизден сатып алып аткан. Ошо өзүнүн үйү бар, чөнтөгүндө да кичине акчасы бар. Азыр наоборот мындай болуп калды. Мисалы үчүн Хрущевканы сатып, жаңы батир алган выгодныйраак болуп калды да. Албетте, бул түшүнүктүү. Баалар акыйкат дегенге мен деле кошулуп атам да, силердин түшүнүк боюнча. Бирок ошол эле маалда бул акыйкат баалар кыргызстандыктардын чөнтөгү үчүн канчалык акыйкат болуп атат деген маселе болуп атат да. Эми мисалы үчүн эгер алып карап көрө турган болсок, силердин деле кардарлар кимдер булар? Биздин основной бизнесмендер, жумушу барлар, частный сектордун өкүлдөрү, патент менен иштеген ишкерлер, частный предприниматель, жеке ишкерлер в основном да. Анан кийин экинчи мындай тайпа бул ошо үйү бар, просто үйүн алмаштырып атышат. Эски үйдү, 30 жылдык үйдү жаңы үйгө алмаштырып атат. Не дегенде баягы 20 жылдан бери Темирбек айтып кеткендей, 20 жылдан бери бизде көп неме үй курулган эмес да. Баягы рынок ачык калган. Эми азыр мынакей байкап атабыз, курулуш өтө кызып атат. Сиз айтып атасыз, рынок ачык калган деп. Эгер рынок кандайдыр бир баягы толуп жетише турган болсо, бул бааларга таасир этиши мүмкүнбү? Жеткиликтүү баалар болушу мүмкүнбү? Же бул батирдин баасы баары бир эле түшпөйт? Болгону ошол кыргызстандыктардын өзүнүн экономикалык потенциалы жогорулаш керекпи? Мына ошондо гана элдердин баягы турак-жай маселеси чечилеби? Баары сырткы болуп атпайбыз тилекке каршы. Жердин баасынан башка баардык фактор сырткы болуп атат. Анткени ошол жерде коротулган акчалардын 80-90% сыртка кетип атат. Качан өзүбүздө арматура өндүрүлүп, өндүрүлбөсүн эң азынан ошол сырьё келип, бизде иштетилип чыгып, анан кийин арматура катары же башка эме катары биздин заводдор иштеп калса, бирок завод жок бизде. Андай завод салуу мүмкүн эмес. Биздин Кыргызстан өлкөсү үчүн андай завод эч ким салбайт. Ошого байланыштуу менин оюмча бул бааны түшүрүү аябай эле оор болуп калат. Анын баары деген колунан келишинче ушу үй алып, жай алып аракет кылып атышат. Ошого байланыштуу биздин талабыбыз дагы бар, ошого байланыштуу дагы курулушчулардын бир сунушу бар да. Демек, батирдин баасы арзандайт деп күтүү менимче бул куру кыял болуп калат окшойт анда. Рахмат маегиңиздерге. Бүгүн биздин студиядагы талкууга катышкандар бул Жашкерлер ассоциациясынын курулуш комитетинин төрагасы Темир Ажыкулов жана Кыргызстандын рыногуна жаңыдан кирип жаткан казакстандык компаниянын аткаруучу директору Жыргалбек Жумаевдер болду. Чоң рахмат. Ал ортодо турак-жай маселесин чечүүнүн дүйнөлүк инструменти болгон ипотекадагы кыргызстандыктар үчүн азырынча жеткиликтүү эмес. Кредиттердин мөөнөтү кыска, үстөк пайыздары жогору. Анын үстүнө банктар каалоочулардын баарына эле карыз бере бербейт. Ипотека алуу үчүн кем дегенде $700 айлык болуш керек. Ал эми ипотекалык кредит деген классикалык үлгүсүндө кандай?
бир катар өлкөлөрдүн мисалында карап көрөлү. Үстөк пайыздар боюнча караганда эң жагымдуу шарттагы ипотекалык кредиттер Австрия жана Францияда 2,5-дан 4%га чейин. Бул өлкөлөрдө банктар сатып алып жаткан турак жайдын жалпы баасынын 60-70%-ын 25 жылдык мөөнөткө чейин беришет. Андан кийин эле АКШ, Америкада ипотекалык кредитти 30 жылга чейин алса болот. Ал эми үстөк пайыздар болсо, Австрия менен Францияга караганда жогорураак 3%дан өйдө. Европа өлкөлөрүндө ипотекалык кредиттердин ставкасы 7%дан ашпайт. Кредиттер орточо 20 жылдык мөөнөткө берилет. Ал эми Латвияда болсо ипотекалык кредитти 35 жылга чейин алса болот. Түркияда дагы үстөктөр 6-7%дан ашпайт, бирок мөөнөтү кыскараак 10 жылга чейин. Мурдагы советтик өлкөлөрдүн ичинен Орусия жана Казакстандын банктары сунуштаган шарттар жакшыраак. Орусияда орточо үстөк 12%, жана Насия 30 жылдык мөөнөткө чейин берилет. Ал ортодо аналитиктер санкциялардан улам ипотекалык кредиттер Орусияда 1%га кымбаттайт деп болжоп жатышат. Коңшу Казакстанда болсо 15,5-16% жылдык үстөк менен 20 жылга чейин берилет. 20 жылдык мөөнөт деле Кыргызстан үчүн жаман болмок эмес. Ушул тапта кыргызстандыктар ипотекалык кредитти орточо 10 жылдык мөөнөткө ала алышат. Ставкалардын эң төмөнү болсо 12,5%. Бирок бул чанда гана банктарда кездешет. Жалпысынан кыргызстандык банктардын ставкасы 17-18%-ын тегерегинде болуп, эң жогорку чеги 25%. 2014 жылдын биринчи жарымында болсо Кыргызстандын коммерциялык банктары кардарларга 2,5 миллиард сомдон ашуун ипотекалык кредиттерди беришкен. 2010 жылдан бери статистиканы карап көрсөк, ипотекалык кредиттенин көлөмү өсүүдө. Бирок антсе дагы бул бардыгына эле жеткиликтүү эмес. Алган күндө дагы шарттары оор. Журналист Жанар Акаев өзүнүн ипотекалык тажрыйбасы менен бөлүшөт. Кандайсыңар? Балам. Опа. Ой, ыйлады, азыр ыйлады. Мен терезеден көрүп калып ыйлап ушинтет. Жабыкты жактырып. Батирде турдук да, ай сайын төлөпчү. Топтогон бир аз акчабыз бар эле, анан ойлондук да. Эмне үчүн ай сайын $400 биз ушул арендага берип турушубуз керек деп анан банктан кайрылсак бизге 17%-ын тегерегинде деп түшүндүрүштү да. Анан бирок кредит алып келгенде 18% болуп калыптыр. 18% анан мен анчалык эле маани бербедим ушул документтергечи. Бирок 18% бир топ эле көп экен да. Айына 630, 635, 640 кээде. 1,5 жылдай төлөгөндөн кийин анан үйдү башка банкка которушум керек болуп калып, анан $33,000 кредит алганбыз да. Мен 2 жылдай төлөгөндө бир $8,000 ашуун акча төлөп турмун. Анан барып мен ойлоп турмун да, бир 25,000 калды го депчи, $25,000 калса керек деп барып банктан сурап, биз ушундай бир $8,000 төлөдүм. Анан канча калды десем, $31,600 дейт. Аны кандайча деп чочуп кеттим да банктачы. Эмне үчүн $31,600? Мен деген ушунча $8,000 ашуун акча төлөсөм. 2 жылдын эсебинде силер болгону мен баягы негизги суммадан болгону $1,400 кеметип койдуңарбы? Десем калган акчалар бүт процентке кетти дейт. Анан банктарда дагы ошол финансылык сабаттуулук ошол көп жаштарда, анын ичинде ушу журналист болсом менде эле жок экен таптакыр. Банктардагы келишимдерди такыр окубайт экенбиз да. Анткени ал банктардагы келишимдер баягы негизги нерселер биринчи бетте мындай бакыйып жазылган менен бир аз мындай кичинекей шрифттер менен эле бир сүйлөм эле көп маселени чечет экен да. Эмне үчүн азайбайт деген суроолорго анан кийин бизге окшоп күйгөндөн кийин анан кайра эмени окушка туура келет. Келишимдердичи. Үңкүрдө болсо үйүм бар дегенде өзүнчө достор чакырдык да. Келип алар көрүп анан монтип, биз да ипотека алышыбыз керек деп бар ипотека менен ооруй баштады. Жүргүлө, банкка барып ипотекага кредит алабыз деп айтты. Булай айтыптыр анан. Жок, мен барбайм, айлыгым жетпейт. Проценттери кымбат деп. Ай көрмө. Анан банктар бербейт. Айлык мисалы бир $700 ашуун болуш керек да, бир болжол менин оюмчачы. $600-700 ашуун болсо, ошондо дагы мындай бир бөлмөлүү үй бериш мүмкүн да. Ошон үчүн көпчүлүк жаштар кыйналып атат. Баягы чет өлкөгө кеткендин башка себеби да ушул болуп да. Үй маселесинин оор экенин мен досторума билем да. Анткени дем алыш күндөрү көбүнчө чалып калышат да. Келип жеткир көчүрүшүп койчу депчи. Анан сен 2 ай мурун эле көчпөдүң беле десең, кайра айтат да, мен башка жака көчүп атам депчи. 40-50 жашка чейин квартирада жашагандар канча. Эми буюрса деп койлой жашап атат элдин баарычы. Буюрса деп койлойчу. Үйлүү болуу үмүт эмес, реалдуу мүмкүнчүлүк болуш үчүн негизги көңүлдү экономикага буруу керектир. Экономикалык обзор менен Каптыда Кепиталдан көрүшкөнчө, ишиңизге ийгилик.